Ушул дарбазанын ичинде, урматтуу достор, сиздер эңсеген эки этаждуу особняк сатууга коюлду. Иншалла, ушул особняк сиздерге буйрусун, урматтуу достор. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Биз бүгүн село Көк Жарда жүрөбүз. Биздин участок 10 соток, правильный формада, урматтуу достор, кызыл китеп, техпаспорт, бүт баардык өзүнүн центральный коммуникациялары менен. Бул жакта бизде унаа токтотуучу өзүнүн коросу, бул жакта бизде времянка, чоң залы жана мини кухнясы менен. Киргенде 100% кафель, урматтуу достор. Үйдүн бүткөнүнө бир жыл боло элек, урматтуу достор. Үйүбүздүн дубалы 1,5 кирпич жана плюс утепление базилик менен болгон, арчалар тигилген, декоративный освещениялары бар. Үйдүн арткы тарабын сиздерге көргөзүп берели. Бул биздин дааратканабыз. Үйдүн квадратурасы, урматтуу достор, 300 квадратный метр. Жалпы жети комнатасы бар. Үйдүн арткы тарабында бизде өзүнүн жайкы кухнясы жана банясы бар. Бул бизде террасага вход, урматтуу достор, үйдүн ичине чыксаңыздар болот. 100% кафель, терезелер алюминиевый, пятикамерный. Бул биздин жазкы очокканабыз жана банясы менен. Бул жерде өзүнүн технический комнатасы бар жана кыргыздарга эң керектүү тапчан, урматтуу достор. Террасада кечинде үй бүлөңүздөр менен сүйлөшүп, маектешип, аябай сонун, урматтуу достор. Абасы таза, аябай салкын. Эң негизгиси, бул трассадан алыс, урматтуу достор, эч кандай ызы чуу, шум жок. Үйдүн ичин, урматтуу достор, сиздерге кыска нуска кылып обзор жасап беребиз. Ким кызыккан болсо, иншалла деп жазып, досторго жиберип коебуз, урматтуу достор.